Алтынбек Исмаилов, «Канти байтал». Эх, кыргызым, ойлончу, эсти жебе, эне атаңдын айтканын эски дебе. Тарыхты сен тарс этип салган менен, таңдайыңа сайылат эски жебе. Какшап келем доо кетип балдарыңа, каргыш сөзгө кабылып калбагыла. Бурмаладык тилди деп кантип айтам бабалардын байыркы арбагына? Уу чалканды мойнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттук деп тилимди кантип айтам урпактарга уялбай аркамдагы? Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салттын мурасын унуткандар акыры түбү тирүүлөй дудук болгон. Ташты сыгып тарыхты мен төккүм келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эсиреп чангандарды эне тилде ашатып сөккүм келет.